Новый друг десек, мисалы үчүн, новый друг десек, жаңы дос. Эми винительный падежде кого, что деген суроого жооп берет. Новый друг десек, жаңы дос. Жаңы досумду, жаңы досту деп кантип айтабыз орус тилинде? Эсиңизде болсун, нового друга. Биринчи эрежебиз: ого деген, новый деген сөзгө ого деген окончание кошобуз. Мисалы, нового друга, нового друга, новый друг, нового друга, жаңы досту. Я узнал нового друга, мен жаңы досумду билдим. Демек, мужской роддо новый друг десе, кимди дегенде, демек, нового, новый деген сөзгө ого деген окончание кошобуз. Нового друга. Я узнал нового друга, мен жаңы досумду тааныдым болот. Андан кийин старый человек десек, картаң киши, картаң адам. Ал эми картаң адамды демекчи болсок, старого человека, старого, ого деген окончание кошобуз деп айттык. Старого человека, старого человека, картаң адамды. Надо уважать старого человека, картаң адамды сыйлоо керек, урматтоо керек. Надо уважать старого человека деп айтабыз. Например, умный мальчик десек, умный мальчик, акылдуу бала. Эми акылдуу баланы деп кантип айтабыз кыргызча? Акылдуу баланы деген сөздү орусчада кантип айтабыз? Умного, ого деген окончание кошобуз. Умного мальчика, умного мальчика, ого деген окончание кошобуз. Например, мен акылдуу баланы жакшы көрөм дей турган болсок, я люблю умного мальчика. Я люблю умного мальчика, мен акылдуу баланы жакшы көрөм. Андан кийин сильный парень десек, күчтүү жигит, күчтүү жигит. Эми күчтүү жигитти, кимди, күчтүү жигитти демекчи болсок, анда сильного парня деп айтабыз. Сильного парня, күчтүү жигитти. Я победил сильного парня. Я победил сильного парня, мен күчтүү жигитти жеңдим болот. Андан кийин образованный специалист, билимдүү адис. Эми билимдүү адисти демекчи болсок, кантип айтабыз? Образованного специалиста, образованного, ого деген окончание кошобуз деп айттык. Образованного специалиста, билимдүү адисти болот. Андан кийин, например, мы нашли образованного специалиста, биз билимдүү адисти таптык. Близкий сосед десек, близкий сосед, ал эми жакын кошуна, жакын кошунамды демекчи болсок, близкого соседа деп айтабыз. Близкого соседа, жакын кошунамды. Например, я увидела близкого соседа, мен жакын кошунамды көрдүм. Близкого соседа деп, жакын кошунамды көрдүм. Урматтуу достор, биринчи вариантта ого деген окончание кошот экенбиз сынатоочторго, ого деген.